Assalamu aleyküm deyip dağır sorunuz var. Eken ustaz hazır jaşoomdu bir tarafka çeşe albay aybay oor uçurda turam. Mundan 2 jıl murun bir kız menen süyleşip şaytanıbızga azırılıp adaştık. Bir ayıldan bolçuuz. Kızdın jaşı 17'de bolçu, jaşı 18'ge çıkkanda atenemdi jiberdim. Birok üy bülösü kızımdı. Bul dağır soru degende sizdik emes, başka adamdın sorusu şu üzülüp gelip kalan degen söz. 17'de болчу. Жашым 18'ге чыккан да атенемди жибердим. Бирок үй бүлөсү кызымды кичине уулга бербеймин деп такыр ыраазычылыгын бербей туруп алды. Бир чети кыздын үй бүлөсүнүн карызы бар. Айтор кыздын атенеси ыраазы болбой койду. Мен бир эмес 2 жолу жуучу жибердим. Акыры ал кызды Москвага жиберип салыптыр. Мен дагы ачуулукка ачууланып дейт, ачуу калдырып, бир чети намыс калдырып кетсең кет, жогол деп үйлөнүп алдым. Атенемди карашым керек. Бирок устаз аялыма көңүлүм жалыбады. Ал кызды ойлосом кийинки дүйнөдө кантебиз деп санаамын. Сиз никеңиз жок убактысында кемчилик кетиргенге санаада батып атасыз. А никеңиздеги аялга эмнеге санаага батпайсыз? Никеде алганда мен сени туттум, никем алдым деп молдо сурагандагы никем алдым, никеме туттум деген бир сөздүн ичине мен сени канаттууга кактырбаймын, тумшуктууга алдырбаймын. Өзүм зулумдук кылбастан жакшынакай багамын. Менин көлөкөмдө күчтүү эркектин эркинин астында аял болосун деген жоопкерчилик убаданын бардыгы туттум, никем алдым, макулмун, ыраазымын дегендин ичине кирип кетет. Бул сөздү Куранда Алла Таала баяндап, ва хазна минкум мисакан гализа, нике учурунда Алла Таала аял заты, Алла Таала айтып атат, нике учурунда аял заты оор аманаттар кылган оор жүк сөздү силерден убада катары алган дейт. Азыркы учурда телефон аркылуу жазышып турабыз, муңарды токтоткула, ийлейт, ооруп атам деп кыйналат, бирок алган аялымдын боюнда бар, экеси боюнда бар аялды туйгусу кандай болот? Ойлошуңуз керек. Устаз, менин суроом балам үчүн үй бүлөмдү бузбай жашай берсем же болбосо ажырашып ал кызды алсамбы? Бул математикага да туура келбейт бул эсеп. Албетте ал кыздын астында өзүңүздү күнөөкөр сезгениңиз адамгерчиликтин белгиси, бирок азыркы никедеги аялыңыз менен ажырашып же ага зулумдук кылып анын эсебинен эмес. Экеси чоң күнөөкөр болосуз. Айтыңыз, эми бул нерсе өткөн нерсе, тагдыр экен. Аллах таалам тообубузду кабыл кылсын, тообубузду кабыл кылсын. Эгерде ата энелер макул болсо алышыңыз керек ак никелүү. Биринчи менен ажырашпастан туруп, анан болбосо ар ким өзүнүн жолу менен кетиш керек. Аллах жазган тагдырга жараша болот. Сиз аялыңыз менен ажырашпашыңыз керек. Аялыңызга көңүлүм жалыбады дей тургандай, эч ким мажбурлаган эмес. Убагында сүйүп күйүп тийген, сүйүп күйүп алгансыз, ага кадимгидей сүйүп жакшы мамиле кылууга милдеткерсиз бир тууган шарыятта. Бекерден бекер күнөөгө батпаңыз. Сиз башканы ойлоп атасыз. Убагында кате кетирдиңиз, бирок азыркы аялыңыздын астында да чоң кемчилик кетирип атасыз. Андай эки эсе кош кол күнөөгө батпаңыз.